келгенде уже навесничтен кара түтүн чыгып аткан. Кара түтүн чыгып эле анан оо КАМАЗды отчат, КАМАЗга кийин келди. Ал КАМАЗдын үстүгү шлангадан кетти да. Анан КАМАЗ ичинде, по-моему, солярка бензин бар беле, аны өчүргөндө эле баягы шофёр деле жаап чыгып кетип калды. Уже кеч болуп калды. Аз көл айтып атат КАМАЗдан кетти. Жок, КАМАЗ эмес, бул жерде навесничтен чыкты, биринчи чыкты. Анан КАМАЗ үстү баягы кенти баягы эме болгон үчүн ошол күйү баштады. Эң акык болуп КАМАЗ күйдү ал биринчи. Бул жана анда бочкаларга эле май буюп сатып жаткан жок. Ооба, ооба, ооба. Склад, э? Склад. Учо баштагандан канча жылдан кийин келди пожарный? Пожарный где-то бир 15 мүнөттөйдө келди. Кийинкилери кире албадым ал жерден, мына ортасына азыр канча машина. Анан ал жакта сирена жан деп, сокул жактан сирена жан деп турду, бул жактан сирена жан деп турду. А биринчи машина келди, чын айтыш керек, суусу аз экен. Суусу толуп болгон эле үстө кетпейт болчу. Бул жер пена менен өчүргөндө ток чыкпаса так суу жок. Бензин солярка болгондо өзүңөр билесиңер, кайра жайылып кете берет. Камчыбек Ташиев Баткенде конок болбой эле эл менен чогуу жүрөт. Кече Баткенге жөнөп кеткен саясатчы Камчыбек Ташиев эл менен чогуу жүрөт. Бул тууралуу Facebook'тун өзүн хороший босс деп атаган колдонуучусу маалымдап, саясатчынын эл менен бирге түшкөн сүрөтүн жарыялады. Буга чейин айрым ЖКМКларда Ташиевдин Баткенге барып конок болуп жатканы тууралуу маалыматтар жарыяланган эле. Камчыбек Ташиев чек арада эле турат, эл менен чогуу. Өмүрүңдө чай ичпегендей сүйлөйсүң да деп жазды аккаунт колдонуучу өз баракчасына. Эскерте кетсек, кече 14 мартта Камчыбек Ташиев Баткен областына жөнөп жатканын Facebook'тагы баракчасына маалымдаган. Эмне ачык айтайын, мен ошол Бишкекте жанагы деп силер күчү болуп атса, жөн жата албадым. Жөнөкөй бир үчүн болсо да башка ишеде. Биздин чек арабызда, биздин элибиздин ушундай бир турган жеринде маселе болгондан кийин жүрөгүм жөн өтөт, жүрөгүм тилинип, мен барып келейин, кабар алып сылай элимен сүйлөшүп келейин деп атайын келдим. Ушул негизги маселе. Эми урматтуу туугандар, бул жердеги болгон маселени биз уктук, көрдүк, билдик. Бул маселе көптөн бери келе жатат. Чек ара боюнча, чек ара болгондо эки мамлекеттин ортосундагы мамилени, эки мамлекеттин ортосундагы болуп аткан ишти өтө кызыктуу менен идеяттык менен мамиле кылышыбыз керек. Жакшы билесиз. Идеяттык болушубуз керек. Эгерде бизге мамлекеттин өзүнүн ичиндеги бир маселе болуп атса, анда башка эмес. Бул эки мамлекет ортосунда болуп аткандан кийин биз кылдат болушубуз керек. Ошол эле мезгилде биз кылдат болобуз, биз татынакай болобуз, биз жакшы сүйлөйбүз деп отуруп, жерибизди алдырып жибербешибиз керек. Топ батыр. Элибизди коркунуп койбошубуз керек. Ушул жерде жайган элдердин ар биринин, ар бир баланын, ар бир аялыбыздын, эжебиздин, кызыбыздын, энебиздин көз жашына төктүрбөшүбүз керек. Бул бүгүнкү күндөгү негизги маселе. Ошондуктан урматтуу туугандар, бул маселени эки элдин ортосундагы маселени чечиш дипломатиялык негизде чечиштин бардыгын бийлик жүргүзүш керек. Бийликтегилерге мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Ошолор жүргүзсүн. Бийликте отургандарга биз тоскоол болбошубуз керек. Бирок ошол эле мезгилде ошол бийликте отургандардын бардыгы ушул маселени аягына чейин чечип чыгармайынча биз талапты кылышыбыз керек. Талапты кылышыбыз керек. Себеби бул маселе мына бүгүн эптеп жайкап бүтүрүп койсок, эртең кече жайкап бүтүрүп койдук эле мына бүгүн чыкты. Бүгүн жайкап бүтүрүп койсок, эртең дагы чыгат. Туура айтасың. Ошол үчүн ушул маселени чечиш керек. Конкреттүү түрдө. Конкреттүү түрдө переговорлорго отурганда, жанагы сүйлөшүүлөргө отурганда талаптарды коюлуш керек. Элдин талаптары коюлуш керек. Ошол эле мезгилде биз башка өлкөнүн, башка элдин дагы укугун бузбастан өзүбүздүн укугубузду так коргоп калууга мүмкүнчүлүк алышыбыз керек. Мына ошондуктан урматтуу туугандар, бул жерде жанагыдай бир
Ben gelgenim sizlerde bir anday mınday bir zaman işte öndürmüş. Anday bol boş gibi. Anday bol boş gibi. Biz tünç. Eken aman. Cakşılık binin. Cakşılık binin uçması ile çeşiyiz gibi. Bire koşul ile mezgilde uğur olsa da, kıyım olsa da koşul süreçleri cürgüzünün içinde savurduğuluk kılıp duruşumuz gerek. Savurduğuluk kılıp. Anan giyin, emin nerede ayrıkça yaşbaldar turaslar, kurmattu baldar, inilerim, mükelerim, ayrıkça bana şu turganımızda da aytayın. Hem atalarga, ağalar usturat, sizlerge dağın. Baya kızıl kaldılı kaldır baş gerek. Memleketin içindeki mesele olgunda, ben başkaça aytayım, açık aytayım. Memleketin içinde durup, memleketin içinde, özünüzün teritoriyasının içinde durup, bir uçundan mesele çıkandı, ben başkaça sözle aytayım. Başkaça ne seni kılardın? Bırak bugün kündü, iki memleketin ortasında bol votkandan giyin, biz özümüzü özümüz karmanışımız gerek. Karmanışımız gerek. Alacakta dağın, komşu memleketimizde dağın bizi okşakan el var. Alardın da hukuku var. Ан тура түшүнөйүн. Биз бая башында айтпадым, ошону дагы кайталап айтайын. Ошол коңшу мамлекетибиздеги элдерибиздин укугун биз мындай төбөлөбөстөн, бирок өзүбүздүн укугубузду так сактап калган аракеттешибиз керек да. Урматтуу туугандар, мына бүгүн бардыгыбыз ушул жерде тургандардын бардыгыбыз мен айтып коёюн, почти 100% болсо керек. Бардыгыбыз алхамдулилла мусулманбыз деген мусулман элбиз. Туурабы, мусулман элбиз. Buna bugün Cuma gün, Allah-u Teala'nın en kıyık günlerinin biri bugün. Koşunduktan, şu komşu memlekette elimiz dağın, koşul Tacik eli dağın, biz yok şoka Müslüman yer. Bir tuğan Müslümandır. Demek, hürmet tuğandan.